Аймақтардағы шайлау тілкелерінде даярдық іштері дерлік 95%-ға аяқтап қалды. Январдағы шайлау қышқысын пандемиялық шартта өтіп жатқандықтан, андағы жылулық және санитардық нормаларды тақ сақтау талаптары өзгөчө көзөмөлдөнөт. Шайлау комиссияларына жиынтығын беріш керек. Ошол деген бузуулар анықталдыбы, такталдыбы, анан кандай жоопкерчилик каралды деген маселеге өз алдында убакта ушу маалымат каражаттарына маалымат берип туруш керек. Ошол маселелер көтөрүлбөш керек. Ошон үчүн убакты созбой жанагы ушул маселелерди чечкенге атайын түзүлгөн ыкчам группалар жакшы иштеш керек. Даярдык иштеринен сырткары шайлоо маалында атайын техникалык топтор иш алып барат. Чүй облусунда 108 техникалык топ уюштурулуп, алар мүчөлүштүктөр болгон шайлоо тилкелерине убагында барып көмөк көрсөтөт. Форма эки менен көп жаран катталганын билдирет. Ушул райондо өткөн шайлоодо област боюнча форма эки менен 112602 шайлоочу катталган. Бул жалпы шайлоочулардын санынын 11% түзөт. Ал эми азыр форма 2 жоюлган мыйзам менен ушуга байланыштуу атайын чаралар көрүлүш керек. Бул жолку шайлоодо калктын активдүүлүгүн көтөрүү боюнча аракеттер көрүлгөнү менен азыркыга чейин чечилбей келе жаткан маселелер деле бар. Облуста 13000 жакын мүмкүнчүлүгү чектелген шайлоочулар болсо, алар үчүн шайлоо тилкелеринде толук шарттар түзүлгөн эмес. Анда сырткары Чүй облусу боюнча 55000 ашык жарандын туруктуу катталган жери жок. Ошо 55000 жакын биометриялык катталган өтпөгөндүк тууралуу түшүндүрүү иштери жүрүп жатат, бирок бул жерден көпчүлүгү ушу жана жогоруда айтып кетпедикпи? 8425 мында дворов деген бар, ошонун ичинде 2-дөн 3-дөн шайлоо шайлоочуну алганда деле бир 30000 чукул шайлоочу бүгүнкү күндө өздөрүнүн мындай азыркы жер маселеси, трансформация маселесин дегенде булардын мындай пропискасы жок болуп турат да. Анан өзүңүз деле уктуңуз, ушу Борбордук шайлоо комиссиясына берилген суроо боюнча ушу пропискасы жок болушу жерге талдан көчүп келгенде токмоктун бери берди. Анда жарандарыбыз кандай болсо ушундайды мындай временно администрацияга бекитип ушу шайлоого мүмкүнчүлүгүн бергенге аракет кылып жатпайбызбы? Алдыдагы шайлоодо форма 2 справкасы колдонулбайт. 5 октябрдагы шайлоонун жыйынтыгына нааразылыктар дал ушул документин айынан болуп, 500000 жакын адам каалаган жеринде каттоого тургандыктан жыйынтыгы жалпы өткөн шайлоону жокко чыгарууга алып келди. Андыктан бул жолку шайлоодо жарандар катталган жери аркылуу же болбосо азыркы жашаган жерине карата алдын ала каттоого туруу аркылуу гана катыша алышат. Республиканын бардык аймактарында мөөнөтүнө мурда өтүүчү президенттик шайлоого кызуу даярдыктар жүрүп жатат. Чүй облусунда 400-дөн ашык шайлоо тилкеси болсо, андагы жумуштар 95%-га аткарылып калды. Быйылкы шайлоо пандемиялык шартта, мындан сырткары кышкысын өтүп жаткандыктан өзгөчө даярдыкты талап кылат. Азыркы тапта Чүй облусунда шайлоого элдердин активдүүлүгүн күчөтүү максатында жарандыгы жок каттала элек жарандарды убактылуу каттоо жана мындан сырткары мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга шайлоого келүүгө бардык шарттарды түзүү аракеттери жүрүүдө. Элиза Нурматова, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24, Чүй облусу.